Миракел. Бүгүн 2020-жыл 11-июнь. Июнь. Июнь. Биз, мен жана Эржигит экөөбүз көлдүн башындабыз. Мына, көлдүн башын көрсөтүп коелучу мындай кылып силерге, туугандар. Көлдүн башы мына турат ушундай болуп, мынакей. Кел, Эржигит, бияка кел, түшүп коелу. Мына, Эржигит экөөбүз. Эй, тынчсыңарбы? Мына, ушул көлдүн башында балыктар чекесине чыгып өлүп калып атыр балыктар негедир. Кечээ күнү келишип текшергенге алып кетти балыктарды, сууларынан да проба кылганга алып кетишти. Бүгүн эртең менен дагы келсек, суунун жээгинде балыктар жаткан экен, аларды каргалар жеп кетиптир. Түштөн кийин да келдик эле, мына, балыктар. Ана жээгине чыгып алып, ушинтип өлүп атыр. Мына, туугандар, жегенге жарабайт, сасып кетет экен бир күндө эле. Ачса ишенбейсиңер. Мынакей, мына, мынакей балыктар, мына, суунун жээгинде балыктар, мына. А чөгүп кеткени көп, анан кийин жээгине чыгып калгандарын каргалар жеп коюп атыр, каргалар тазалап. Ушундай болуп атат. Суулардын түйлөрүндө чөгүп жатыр эмнелерде дагы. Өлө турган балык чыгып келип эле чекесине жатып калат экен, мыналарга окшоп. Мына, көрдүңөр да эми, муну кайта кайта көрсөтө бергенде эмне. Кечээ күнү ошо Бишкектен келди текшерүүчүлөрү, 10-унда келип балыктардан алып кетти, өлөйүн деп аткандан алып кетти, өлгөнүнөн алып кетти, суулардан алып кетти текшергени. Чуңкурунан, могу кошулган суулардан, аюу тозордон алып кетти. Ушундай болуп атыр, туугандар. Мыналарга жегенге болбойт, бир пас эле жыттанып кетет экен. Мүмкүн болсо, бала чакаңарды Балдарды, башкаларды балыкка жөнөтпөй эле койгула. Ишенсеңер, ишенбесеңер келгиле, ишенбесеңер көргүлө мына. Майли, тынч болгула.